экинчи өңүтү бар. Айылда малды ушинтип багат. Точно эле ушинтип багат малды. Эртең менен кесүүгө айдап ийет, кечинде кесүүдөн тосуп алат, жемин берет, кепеге киргизип, сүтүн сабып алат да. Болду, балаң менен мамиле жок азыр. Балаң телефон менен мамиле болуп калган. Ал деген жете атасын билбейт. Ал деген айылы, аймагы кандай экенин билбейт. Кыргыз тилинде кимдер эмгек кылганын билбейт, мисалы, туурабы? Биздин мамлекеттүүлүгүбүздүн тарыхын билбейт. А биз ошондой нерсени сөзсүз мамлекет кылыш керекпи? Ата эне да кылыш керек да, туурабы? Ар бир үйдө, үй бүлөдө тарбияланыш керек. Балам, могул жерде деген мондай, бала бакчадан эмнени үйрөнүп атасың, эмнени болуп атасың? Эне менен бала бүгүнкү күндө сүйлөшпөйт. Ал жумуштан чарчап келет, болду, мен телефонду ал. Айтматовдун Маңкурт деген чыгармасын билесиңер, Дөнөнбайды. Ошого төөнүн терисин тескери кийгизип, маңкурт кылган да. Бүгүнкү күндө ар бир кыргыз өзүнүн үйүнөн маңкурттарды тарбиялап атат. Өзүнүн үйүнөн маңкурт чыгарып атат. А биз ошого арданышыбыз керек. Биз ошону көзөмөлгө алышыбыз керек. Биз ошол нерсе менен иштешибиз